Болор аябай жакшы стандартный. Ал талапка жооп берет да, му. Замир Толубаев алгачкы түшүмүн жыйнап сата баштаган кезде, азыр ал биринчи теримде жарым тонна сатып бүттү. Кийинкилеринде мындан да көбүрөөк болот деп болжоодо. Апрель, май ичи эрте бышчы помидорлору сатылып бүтсө, июнга кеч пыша турганы даяр болот. Азыр быйылкы мына сорт ушунда бир көчөт 5 килограмм берет минимум. Ошон эсептегенде менде азыр 15 000 көчөт бар. Мында кеминде 50 тоннан күтүп атабыз азыр. Жаңы баштаган үчүн мына жыл системасы аябай бизде. Мен жыл 2 жылда 2 жол алмаштырдым да. Печкени алмаштырдым, системаны да алмаштырдык. Помидордун эрте бышчу түрүнөн түшкөн киреше жакшы, кымбат маалында сатып чыгашасын 2 эсеге чейин каптап жатат. Азырынча помидорлор жергиликтүү кардарлардан арта элек. Анткени өзүбүздө бышкан жашылчаларга суроо талап жогору. Кытайдан кайсыл убакта чыгарылган, может көк убагында жулуп алып, буяка келгиче бир холодильниктерге же печкалардан бышырып келиши мүмкүн. А бул жерде биз өз көзүбүз менен жулунуп атканын, бышканын көрүп заказ берип ушул жак менен иштешебиз. Толубаев күнөсканасын быйыл экинчи жылы иштетчи. Кыргыз орус өнүктүрүү фондунан алган 4 миллион сомдук насиянын негизинде түптөгөн. Алгач аянт 30 сотукту түзсө, быйыл 52 сотук кылып кеңейткен. Былтыр 60 тонна помидор алган болсо, быйыл андан 2 эсе көп түшүм болот деп пландоодо. Мына помидор бүгүндөн баштап апрелде тердик. Мына теплицанын отдельно эккенибиз. Бул апрель, май ичи терилет. Андан дальше кийинки теплицабыз уже майдан июнга чейин терилет. Ошондо биз шаардагы кардар клиенттерди жоготпойбуз да. Июнда бүтсө, июль дем алабыз, жерди даярдап, дем алдырып, жанагындай эмелерди берип, августта эгебиз. Экинчи эмесин август эксек, ошондо октябрь, ноябрга экинчи түшүм даяр болот. Азыр күнөсканада 10 адам жумуш менен камсыз болгон. Мында сыноо иретинде бадыраң жана лимондун көчөттөрү да эгилген. Эгер түшүмдүүлүк менен киришесе жакшы болсо, келерки жылы алардын аянттары да кеңейтилет. Кабылбек Көчкөнбайұлы, Шайыр Зайырбекұлы, Жалал Ачары.